Саламатсыздар бы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда күн маек программасы. Кыргызстан көп улуттуу өлкө, улуттардын бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарган биримдиги өлкө саясатынын приоритеттүү багыттарынын бири. Эсиңиздерде болсо, өлкө президенти жакын эле Азербайжан Республикасына барып келди иш сапар менен. Мына ушуну эске алып, биз Азербайжан улутундагы Кыргызстанда жашап жаткан жеке ишкерлик менен алектенген жана мамлекеттик кызматтарда иштеп жүргөн өкүлдөрдү студиябызга чакырдык. Бүгүнкү күндө аларга түзүлүп берилген шарттар кандай, деги эле бүгүнкү күндө кандай көңүл бурулуп атат, алардын жашоо шарты кандай деген маселени бүгүн козгойбуз. Бизге жеке ишкер Равшан Исмаилов жана Локомотив спорт комплексинин директору Рамис Алиевтер келишкен. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар, куш келипсиз. Равшан мырза, эскерте кетүү жактай кыргыз тилин 60-70% жакшы түшүнөт. Бирок сүйлөгөнгө келгенде кичине татаалыраак экен, э? Мен кыргызча суроолорду бере берейин, сиз орусча жооп берсеңиз боло берет. Болот. Кыргызстанга келгениңизге канча жыл болду? Бул жакта эмне менен, эмне иш менен алектенип болуп жатасыз? Я сюда приехал в Кыргызстан 92 года. Супругой прилетел. В данное время я работаю трудою. Трудою. Уже более 25 лет. Жеке ишкерлик менен. Да, трудойда иштейм. И в данное время я являюсь также предпринимателем трудою. И получается, я еще представитель профсоюза Форт Абирона. Демек эми бул жакта Кыргызстанда жашоо шарт кандай? Деги эле ишкерликке түзүлгөн шарттарды айтып берсеңиз, кандай иштеп жатасыз? Эмне шарттар түзүлүп атат? Деги эле жеке ишкерлик менен алектенүүдө сизге кыйынчылыктар жаралган жокпу? Ну, слава богу, сейчас хорошо, дружба народу у нас есть. Перспективы есть Кыргызстана. Ну, такого сильного нету, такого хорошего отношения есть. Международное отношение хорошее. Я никогда не чувствовал себя как азербайджанец. Я и друзья много киргизских. Очень хорошие отношения. Кыргызстандын салт-санааларын, бүгүнкү күндө үрп-адаттарын үйрөнө алдыңызбы? Да, знаю, да, много обычаев. Много наши обычаи похожи. Наши обычаи похожи. Азербайджан. Мисалы кандай үрп-адаттар, салт-санаалар окшош Азербайджан менен Кыргызстандагы? Ну, почти мы же все туркоязычные, все обычаи, вот это, и свадьба была, основной свадьба, все вот это, уважение, милитет, потом музыку, все похожи. Все тоже. Эми, кыз берип, уул үйлөнтүп дегендей, ушундай жагдайларга туш келдиңиз бе? Куда күтүп дегендей? У меня, во сколько двое дочек? Двое дочек, у меня младшая дочка замужем за киргизской национальности. Да, у нас обычно 70-80 одинаковый. 70-80% одинаковый. Куда ларыңыз кайс улуттан? Кыдарыбыз нарыннан. Нарыннан. Очень уважительно куда. Я очень их уважаю, они ко мне очень хорошо относятся. И понимание очень хорошее, я рад. Я очень рад, что у меня есть зять. Киргиз. Ну, он не как, получается, нам как сын. Как сын. И нам он так относится. И мы ему уважительно относимся. И кудалар очень хорошо относится. Очень уважительно относится. Жуайыңыз кайсы улуттан? Азербайджан улутунан ба? Келинчегиңиз, жуайыңыз. У меня сын нету. Сын нету, поэтому супруга. Супруга у меня русская. Гражданин Киргизии, отсюда. Демек, сиздердин үй бүлө интернационал үй бүлө турбайбы анда? Да, да, совершенно верно. Орус жубайыңыз болсо, кыргыз күйөө балаңыз болсо, өзүңүз Азербайжан демек, э? Да, да, совершенно верно. Мен анда Рамис мырзага суроо узатайын. Рамис мырза, бүгүнкү күндө эмне иш менен алектенип жатасыз? Кыргызстанга келгениңизге канча болду? Бүгүнкү күндө иштериңиздин жагдайы кандай? Жалпы жашоо тиричилигиңиз кандай өтүп жатат? Саламатсыздар, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мен башынан айтып кетсем, менин үй бүлөм көптөн бери Кыргызстанда жашайт. Айтсам жаңылышпайм, анткени ата бабаларым совет репрессиялык программанын негизинде Кыргызстанга
көчүлгөн. Бул окуя 1937 жылы болчу. Ошол кезден биз Кыргызстанда жашап атабыз. Мен жана менин балдарым 4-5 муун эсептелет. Өзүм болсом 10 мамлекет кызматында иштеген 10 жылдан ашты. Мен 10 жылдын ичинде ар кайсы мамлекет жумуштарында иштедим. Азыр Локомотив спорт комплексин директору болуп иштеп атасыз. Оо, азыркы учурда мен темир жолду иштеп атам. Локомотив спорт комплекси темир жолго тийиштүү экен. Демек аякта жумуш кандай, шарт кандай түзүлүп берилген, кандай иштеп атасыз? Анан жалпы ушул кесиптештериңиз менен мамилеңиз кандай? Азыркы учурда Локомотив спорт комплекс Кыргызстандын спорт жаатына көп салымын кошот, ошо салымын кетилет. Коллективибиз чоң да эмес, аз да эмес. Коллективин ичинде жакшы эле иштеп атабыз, жакшы эле мамилем бар. Бул жакта Азербайжан улутундагылар менен эле дос болосузбу же кыргыз досторуңуз да барбы? Сөздүн ачыгы бир 70% жанында жүргөн досторумун улуту, бир 70% да бул кыргыздар экен. Бирок Азербайжан улутундан да досторумуз бар, туугандарым көп, досторум көп. Алар менен кандай катыштасыз? Үй бүлөлүк катышта болуп турасызбы? Үй бүлөлүк катышта. Алар менен маданият бир болгондуктан, мен менен бир улутта болгондуктан өзүнчө эле мамилем бар, өзүнчө эле жыйынтарды өткөзүп атабыз. Бирок мындай жашоо турмушта жашоодо досторум көп кыргыздар экен. Эми турмушта ар түрдүү нерсе, жашоодо ар түрдүү нерсе кезигиши мүмкүн да. Ошондой жумушта болобу, же болбосо достордун арасында болобу, же болбосо коомчулукта, ар бир жерде, коомдук транспортто мисалы Азербайжан улуту деп мындай бөлүп жарган окуялар кездешпейби? Сен азербайжансың, биз кыргызбыз дегендей мамиле, туура эмес мамилелер кездешпейби? Жок, бул 37 жашка жеттим. Кудайга шүгүр, 37 жашында жашка чейин андай окуялар мага раст келген жок, кездешкен жок. Буюрса болбойт дагы. Тескерисинче мен мисалы сиз айткандай, алар кыргыздар мени көргөндө, мен алар менен кыргыз тилинде сүйлөгөндө тескерисинче мамиле дагы эле жылуу болот, такыр башкача болуп баштайт да. Равшан мырза, өткөндө жана баш сөздү айтпадымбы? Биздин президент өлкө башчысы Азербайжан өлкөсүнө барып келди. Ошол учурда сизде кандай сезимдер болду, кандай бир толкундолор болгондур балким, э? Сиздин өлкөңүзгө кетип атса, жашап жаткан өлкөдөгү президент, туурабы? Я сказал, это хорошо, это в первую очередь наши отношения, азербайджан-кыргызские отношения, это нам плюс, это нам хорошо, это первое международные отношения, это экономические отношения, дружеские отношения и народу. Да, я сам очень хочу, чтобы наши киргизские народы, я хочу видеть тоже азербайджанские земли, чтобы там азербайджане были наши. Также приехали, спокойно мы друг друга ходили. Мы же братские народы, я уважаю киргизские народы, это мой братский народ. Менин билишиме караганда сиз канча жылдан бери жеке ишкерлик менен алектенип келесиз, бирок башка өлкөлөрдө дагы ушул жеке ишкерлик кылып келгенсиз да, соода сатык иштерине. Эми биякта Кыргызстандагы менен канча 20 жылдан бери деп атасыз, 92 жылдан бери 20 жыл болду да. Ушул 20 жылда кандай айырмачылыктар бар экен? Башка өлкө менен салыштырып көрдүңүзбү? Сиз Орусия өлкөсүндө да болдуңуз, башка өлкөлөрдө да болдуңуз, Азербайжанда деле жөн жүрбөсөңүз керек, аякта деле жеке ишкерлик менен соода сатык менен жүрдүңүз да. Анан айырмачылык кандай экен эми? Дело в том, ну такой, что хорошо, я когда сюда приехал, я тоже занимался предпринимательством России, Санкт-Петербурга. Приехал сюда, оттуда, ну здесь, в первую очередь, я чувствую себя как семья, я как азербайджанин. Также здесь даже можно, потому что нет никакого препятствия для развития бизнеса. Второе, очередь, здесь нету межнациональных. У нас дружно. Я работаю трудой, у нас очень много национальных народ. Очень дружно мы. Нету киргиз, азербайджан, рус,
Такого нету. И нам дает это препятствие, потому что есть развитие, есть можно развести, можно работать. И когда приходишь в другую страну, естественно, надо это народу, я вас сколько знаю, уважать их, это народ, уважать надо его культуру, создать культуру. И хорошо, у нас культура одна, одна и та же культура за жизнь. И нам здесь понравилось, у меня здесь, я прибыл здесь в Кыргызстане, семьи, у меня двое детей, у вас сколько внучка, работа у меня, перспективы есть, бизнес хороший стал. Поэтому мы решили остаться уже более уже 30 лет я здесь. Эми акыркы күндөргө жеке ишкерлерге колдоо көрсөтүп, ошолорго мындай шарттар түзүп берүү боюнча мамлекеттик саясат дагы ошондой жүрүп атпайбы? Бүгүнкү күндө текшерүү органдары сиздерге кайра-кайра текшерип бара бербейби? Кандай шарттар болуп атат бүгүнкү күндө? Ну такого там проверка органов нет, у нас такого не проверяет, у нас нет. Я являюсь гражданином Киргизии, такого проверяющих органов нету. У нас относятся хорошо, как все народ. Как все народ. Амис Мырза, сиз Азербайджан өлкөсүнө барып келип турасызбы же барбайсызбы? Анжакта тууган туушкандар барбы? Туугандар бар, бирок тилге каршы бир эле жолу баргам. Алда ушул жашка чыкканга чейин. Ошол жашка бир эле жолу баргам, алда иш сапар болчу. Мамлекеттин жумуштары менен баргам. Бирок тез эле кайра кайтып келген турбайсызбы? Ооба, бир 3-4 күндүн ичинде кайра келдим. Өлкөңүзгө баргыңыз келеби? Өлкөмүзгө тарыхый өлкөгө тарыхый өлкөгө өлкөм Кыргызстан экен тарыхый өлкөгө баргым келет бирок конок катары турист катары баргым келет кыргызстандыктар сыяктуу эле кыргыздар сыяктуу эле башка өлкөгө саякаттап барып келгиңиз келет так ушундай эми бүгүнкү күндө ушул биякта кыргызстанда туруп алып жашап калганга жана мамлекеттик кызматта иштеп калганга сизге мындай бир өзүңүзгө ыраазысызбы? Ооба, албетте ыраазымын. Мисалы, мен жолдо айттым, мен 10 жылдан бери мамлекеттик кызматында иштейм. Мамлекеттик кызматында иштеген убакытта көп нерселер, мактана турган нерселер да бар. Мисалы, мен биринчи өз мансабымды салык кызматынан баштагам. Анан кийин каржы полициясында жөнөкөй ыйгарым укуктуу кызматкеринен баштап өзгөчө маанилүү иштер бөлүмүнүн башчысына чейин көтөрүлдүм, иштедим. Азыркы күндө да мен руководящий кызматта иштеп атам. Анан ошол иштеген кезде мамлекет тарабынан мага ар кайсы сыйлыктардын ээси болдум. Ал өкмөт тарабынан, премьер-министрдин колунан алган сыйлыктарымды болдум. Майор наамын алган, жана башкалар. Кыргызстандын кооздугу жаратылышы боюнча эмне айта аласыз? Кооздугу жаратылышы боюнча сөз көп. Эфир жетпейт, бирок мен Кыргызстандын ыйгы жөнүндө айткым келет. Ар бир кыргыз билет, кыргыздын 7 ыйгы бар дейт. Ооба. Ошол 7 ыйгы бул Исүкөл, Ала Тоо, Бозу, Ак Калпак, Комуз. Менин оюмча могу ыйыктар Кыргызстанды башка мамлекеттерге караганда кичине өзгөчө кылатат. Ошол ыйыктарды мен да ошол кооздугуда коозго кошсум болот го дейм. Равшан Мырза, сиз кайсы областтарда болдуңуз ошо Кыргызстандын ичинде? Бардык областтарга барып чыктыңызбы? Я здесь был, да, Чуйск области был, Ош был, Таласская область был, ну почти все, Нарынск области был, Сонкулы был. Кайсы аймактар жакты сизге? Ну, у нас, честно сказать, у нас Кыргызстан очень хорошие места, потому что мы все видим 4 года, 4 сезона, если все 4 года сезон мы видим. У нас жемчужины голубые, все кулы, сами знаете, чего стоит. Очень красивые места. Каждая область своя красота. Каждая область. Своя красота. Секули своя красота. Вы сами, сам жемчужины, это весь мир знает. Что остался Таласка? Таласка у них свой обычай, свой красота. Ну, везде, все областях я был. Мне приятно. У меня очень много друзей киргизов, очень много. У меня также коллега, очень много хороший друг, брат Орманбеков, талант Таласки.
Потом вы хорошо знаете бой, как вам сказать, я вам же это сначала сказал, я являюсь председателем профсоюза «Форта», и у нас есть председатель цеха профсоюза торговли Дамирата Мирбековна. Это мой как учитель, я благодарен этой женщине. Он много меня здесь научил и много подсказывает. Очень хороший у нас раз, у нас караколы зимой, все лыжные катаются, все туда идут. У нас красивые места. У нас в области все красивые места, все хорошие места. Чайында Сокольгой и Салу Парас был? Куда идешься? А канчу жолу раз, бир жылда Сокольгой? Ну, семейное обстоятельство. Мы постоянно работаем, мы предприниматели, вы знаете, что постоянно на работе находимся. Да, постоянно на работе находимся. Мы все равно находим время, бываем в Сикуле. Потом между коллегами мы ездим в разных областях. Mm. У нас есть стаж проходов, который кто на арене, кто Оши, кто Джалабаты. Друг друга приглашаем в гости летом. Mm. Вот друг друга едем в гости. Пока планируем. Пока, наверное, думаем, что Сикул, это 100% должны ехать в Сикул. Это каждый год. Mm. Потому что туристы все приезжают туда, а мы здесь должны ехать тоже туда. Mm. Ну, дай Аллах даст, Ош собираемся, посмотрим, если, дай Аллах, все нормально будет, коллегам мы собираемся, Ош. Рамис Мырза, сіз ше областарда, аймақтарда қайсы аймақтарда болдыңыз, қайсы жерлер, қайсы областар жақты сізге? Ачық айтсам, жұмышқа байланышты Қырғызстанның ар бір аймағына барғанмын. Бардығын айтам. Анан бірінші барған област жөнінде айтып кеткім келеді. Мысалы, мен қаржы полицияға бірінші бұйрығым шыққанда мені ұйғарым ұқтық қызметкер қатарын Нарын облысқа жіберіпті. Ошон үчүн мен Нарында бир жалым жыл жашап, иштеп келдим. Азыркы кыргыз тилинде сүйлөгөнүм деңгээлиме ошол Нарындыктарга рахмат айтышым керек. Түрткөрдө ошол жакта иштеп келгениңиз. Ысык көлгө дайым болуп турасызбы? Көлгө ар бир Кыргызстандын жараны катары. Түштүк тарабына бардыңызбы? Түштүк тарабына бардым. Сулайман тоого чейин бардым. Жалабатка бардым. Таласкачы? Таласка да бардым. Мен айттым, жұмышқа байланышты, мен бүйік айынтарға барғанмын. Таластында қоғыз жерлері бар, мысалы, аларының күмбезі, Манастың күмбезі, оштығы Сулайман то, Нарында бұғы дейді, заповедниктар толтыра екен. Гөлді, бұл елдің бары білет, бұл ел аралығы дүнеді, бұл гөл, біздің гөліміз. Равшан Мырза, эми келечекке пландарыңыз кандай? Кыргызстанда дагы эмне иш кылсам деп ойлойсуз? Кыргызстандын өнүгүшүнө дагы кандай салымдарды кошсом деп ойлойсуз? Кыргызстанда у вас вообще можно бизнес, у вас хорошо развитие, свобода, свободу. Самое главное работать, желание работать. Если желание работать будет, и можно. Все препятствия нет у нас. Нет такого препятствия, чтобы кто-то тебе мешал. Работать, если дай Аллах даст. Пока работаем друг другу. Это более 27 лет почти я работаю друг другу. Да, и пока работаем друг другу, пока это... Дальше куда берет, посмотрим. Эми ушул жалпы ушул Азербайжан улутундагы диаспора бар да. Алар менен да катташып мамиле кылып турасызбы? Жок, мен турмам диаспорада. Диаспорада бар. Ну, я туда не хожу. Жалпы жөнүнөн алганда сиз Азербайжан улутундагылар менен катташып турасыз? Да, как общаемся, постоянно общаемся с азербайджанскими людьми, друзьями, постоянно общаемся. Сизде кандай? Ошо диаспора тууралуу сиздин? Албетте, бизде расмий түрдө диаспорабыз бар. Ошол диаспоранын ичине 10 миңден ашык Азербайжан улутунда кыргыз жарандары келет. Дайыма концерттер уюштурат атабыз. Анан чогулуштар болот. Ошол жылдык программанын негизинде чогулуктар көп болот.
Дегеле ошол Кыргызстанда башка улуттагы элдерге болгон мамиле жалпы жүргүзүлүп жаткан саясат сизге кандай маани берет? Кандай баалайсыз ал жагын? Мисалы Кыргызстанда 70'ден ашык улут. Мен билишимче 70'ден ашык улут жашайт, улуттун өкүлдөрү жашайт. Кудайга шүгүр бүгүнкү күнгө чейин жакшы эле мамиледе жашап атабыз. Бирок ошол мамиле ынтымагыбыз дагы эле жакшы болуш үчүн ар бир улуттун өкүлү Кыргызстанды ата мекен эсептеш керек. Кыргызстан үчүн ар дайым ар кайсы батырлыкка даяр болуш керек. Кудай сактасын, эгер Кыргызстан өлкөгө оор бир ахвалдар кырдал болсо, ар дайым Кыргызстан үчүн согушка чейин барганга даяр болуш керек. Туура айтасыз. Өткөндө президент Азербайжан өлкөсүнө барбадыбы? Ошондо козголгон маселелерге эки тараптуу бир топ документтерге кол коюлду. Мына ушул документтерге кызыгып көрдүңүзбү? Мындай кызматташтык боюнча маселелерге кызыгып көрдүңүзбү? Эмне маселелер көтөрүлдү ал жерде? Президенттер эмнени чечишти деген маселелерге көңүл бурдуңузбу? Оо, көңүл бурдум, окудум. Мен ошол биздин президентибиз Азербайжан өлкөсүнө барганына абдан кубанычтамын. Анткени ошол визиттен кийин көп маданият жагына, соода, бир бириңге жардам берүүгө көп жолдор ачылат. Ошол Баку шаарында коюлган долбоорлорго, иш кагазган документтердин негизинде соодагерлер жаңы проекттерди ашырса болот. Эми келечекте дагы эмне иш кылсам деп ойлойсуз бул жакта? Мамлекеттик кызматта иштеп атасыз, дагы жеке иштериңиз да барбы? Негизи мен пенсия чыгайм дедим эле, полковник наамын алып. Пенсия жашына жетип калдыңыз? Жок, звание. Эгер звание жөнүндө айтып атсак, наам жөнүндө, анда пенсияга дагы кичине калды. Кичине айтканда 5-6 жыл калды. Анан биринчи укук кордоо органдарынан пенсияга чыгып жашаганды билбейм, уже жашоо өзү көрсөтөт кайсы иш менен. Бирок сөзсүз менин үй бүлөм такыр эле Кыргызстан менен жашаганга байланыштыра атабыз, улантабыз. Уланта бересиз. Уланта бересиз. Азыр бүгүнкү күндө үй бүлөңүз тууралуу айтып бериңизчи, үй бүлөңүз кандай, ата энеңиз, туугандарыңыз тууралуу? Ата энем жеке ишкер, алар 30 жылдан бери жеке ишкер. Атам болсо мугалим, апам жеке ишкер. Бул жакта? Мугалим. Ачык айтсам, мугалим болуп иштеген, азыркы учурда иштейт. Буга чейин мектепте иштеген, э? Мектепте, ооба. Кайсы мектепте иштеди? Бул мектептин саны эсимден чыгып кетти, бирок филолог болчу да. Орус тил, литература мугалими болчу. Анан үй бүлөм бар, эки кызым бар. Демек алар кайсы мектептерде окушат? Алар шаардык эле мектептерде окушат. Биздин шаардын ичиндеги мектептерде. Кичинекей кызым мектеп барганга жете элек, садикке эле барат. Улуу кызым мектепке барат. Балдарыңыз кыргызча сүйлөйбү? Үйдөн кайсы тилде? Тилге каршы мен сүйлөгөн деңгээлде сүйлөшө албайт. Бирок мен бир ой пикирим бар, кичинекей кызымы кыргыз мектепке бергим келип атат да. Андай бир ой бар экен. Кичүү кызыңыз. Ооба, кичүү кызым. Равшан мырза, дагы ушул элдердин достугу, бүгүнкү күндө бул Кыргызстандагы жашоо шарт жана Азербайжан диаспорасы, анын ичинде улуттар биримдиги, ынтымак боюнча дагы эмне айта аласыз? Основа, в первую очередь, диалог. Диалог, встреча между киргизским и азербайджанским, ну, мир возможности, поможем, чтобы постоянно вместе. Мы постоянно вместе. У нас нету, что я азербайджанский, я только что вам говорил, что у меня самый близкий друг киргиз. Ну, как для меня как брат. У нас нету. И семейно мы друг друга ходим. И он меня всегда представляет. Друзьям свой представляет. И у меня общение получается с киргизским народом очень много. Очень много друзей появилось. Каждый днем добавляется.
Ну, я тоже хочу, чтобы тоже своя страна тоже его познакомила с азербайджанским народом, азербайджанским с друзьями. Мы уже почти как одна семья. Мы одна семья. Азербайджан өлкөсүнө барып келип турасызбы? Каттап турасызбы? Кудай бүрсе, кудай бүрсе. Буга чейин канча жолу бардыңыз? Ну, я последний раз был где-то года 4-5 назад. Просто семейные обстоятельства не позволял ходить. У меня супруга немножко болеет. В связи с этим я не смогу это оставить его. Поэтому дай худай берешься. Ну, у нас план есть на этом году ехать пока. Посмотрим. Кыздарыңыз, жубайыңыз ал жака барабыз дебейби сизге? Не, у меня дети были там. Дети были Азербайджане, дети были. Конечно, я очень хотел, чтобы и куда это взять тоже, отвезти, показать, потому что где я родился, я хочу, чтобы они видели. У меня отец, мать умерли похоронно Азербайджане. Я благодарен, что у меня дочка ходила, там Куран почитали, бабушку. И, конечно, я очень хочу отвезти тоже зят, показать. Туғандарың сал жақта да, Азербайджанда да? Здесь есть и там есть. Я в Кыргызстане живу, брат здесь живут. Хабарлашып турасыз, интернеттен болсо дагы, телефондон болсо дагы сөйлөшүп турасыз ба? Постоянно общаемся. Вообще не есть, постоянно звоним друг друга, спрашиваем, без этого нельзя. Канча тил билесиз? А? Канча тил билесиз? Ну, я не скажу, что 100%. Жок, Азербайджан тилинде. Азербайджан тилинде, кыргызча түшүнөм, грузинский түшүнөм, русча түшүнөм. Сизче? Азербайджан тилинде сүйлөп-сүйлөй аласыз берчи? Оо, азербайджан тилинде сүйлөйт. Азербайджандар менен кадимкидей эле эркин сүйлөшө бересиз. Оо, эркин сүйлөшө. Дагы башка канча тил билесиз? Сагы бул орус тили, түрк тили, анан англис тили кичине билем. Кыргыз тилин жакшы билем. Кыргыз тилин билбейм. Менде сиз өзүңүз сезип калдыңыз го, кичине тилге каршы нукура сүйлөшкөнгө тажрыйбам жетпейт, бирок өз деңгээлим бар да кыргыз тилин өз билгенде. Телефон чалуу бар экен, азыр телефон чалууга көңүл бөлөлү. Саламатсызбы, угуп атабыз. Угуп атабыз сизди. Саламаттарбы. Саламатсызбы. Менде Рамиз мырзага суроо бар эле. Ага, угуп атабыз сизди. Бул кыргыздын калалык салттарын, үрп адаттары жөнүндө кандай ой бар, кандай идеялар жөнүндө айтса жакшы болот эле. Кыргыз эле. Када салттары, үрп адаттары тууралуу. Кандай када салттарын билесиз? Оо, када салттары. Көрөрманыбыз суроп атат. Көрөрманыбызга айтам, кыргыздар өзү тарыхы 2000 жылдан ашты. Ошол албетте, ошол 2000 жылдын ичинде кыргыздар бир нече када салттарын ээси болуп калды. Када салттары көп билем, бирок мага жаккан када салттарын анда айтайын, кайсын жакшы көрөм. Мен мисалы кыргыздар конок тосу салты же бирөө көчөдө жүргөндө аны үйгө киргизип тамак берип анан кайра анын сапары анча болот. Анан кунагы конок дейт. Анан кыз узатуу жентектөй дейт, түшөтөй дейт. Толтура салттар бар, бирок мага жаккан эле мен айтам, мага жакын. Мен ошол түшөтөй, жентектөй мен дайыма жүрөм да ошол тойлордо. Сиз эки кызым бар деп атасыз. Эки кызыңызды турмушка узатсаңыз, кайсы мындай салт менен узатасыз? Азербайджандын салты менен узатасызбы же кыргыздын салты менен узатасызбы? Кыздарымдын узатканына дагы убакыт көп. Жок, көп эми, бирок ошо шарт кандай болушу мүмкүн келечекте? Келечекки планды суроп атам. Келечекки планды ачык айтсам пока ойлогон жокмун, бирок мен башка нерсени айткым келип атат. Мисалы, бизде Азербайджан той өтсө, эгер мисалы Азербайджан тойлордун негизи истухан бирбей атат. Жылкынын эти жок экен. Бирок Кыргызстанда жашагандыгы үчүн эгер азыркы учурда азербайжандардын тоюнда истухан бербесе, жылкыны сойбосо, анда коноктор нааразы болуп калат. Ошол салт прямой эле кыргыздардан бизге өткөн салт экен.
Demek okşoştuk varken de, Bırak bu neyizi Azerbaycan ulutunda anday salt çokken. Çok. Cilkı soyu, at soyu, istuhan beri çokken. Siz de şunda soyu turkan oldunuz mu canım? Cilkı soyu çocuk tartasız. Konak dostum. Beş parmak tartasız. Demek Kırgızçalı uzatasız Kırgızstan'da. Ya bakın tabi. Siz kudanız da, misal kuda gittim de otmayız mı Kırgızstan? Я могу добавить Рамизе брату, то, что я дочку отдал замуж Киргизии, да, у меня было дома, как у вас в Кыргызстане называется, Кызусаты, а у нас Нишан. Нишан когда был? Да, Ниша. Нишан, да. Нишан? Нишан. Да, у нас было дома, я это делал, ну сейчас некоторые кафе-рестораны, но я сделал именно у себя дома. У себя дома, да, вот наши вот это как Устархан, бараны резать. Потом, мы же потому что в Кыргызстане живем. Это обычаи, это наши, Кыргызстан обычаи. Это получается уже, если живешь, мы граждане Кыргызии, это наши обычаи. Это наши обычаи. Поэтому обязательно, пока все смотрят, пока пеш пармах не дашь, кипейте лар. Поэтому мы дали пеш пармах. Потому что мы живем здесь, мы это обычаи. У нас вообще Азербайджан, Рамиз только что сказал, да, мы лошадь не резим. Да, несмотря, да, я лошадь не резал, я резал барана, ну, штархан обязательно должен быть. Обязательно штархан должен быть. Да, телефон чалу варкен, упал, что? Саламат спа, вот там сиде. Алло, саламат спа. Саламат спа. Сиде, вот там, сурам, стоим. Мен Рамиз Мырзага сурам, как раз шо макамет иштештейткен, мен ошол жерде жакын жашайм да, анан ошол жерде жакшы иштерди кылды. Кыргыз темир жолунда. Анан ошо дагы мындан азыр кандай пландары бар, кандай иштерди аткарат, же башка план менен башка жака кетип калабы, ошону билейин дедилем. Же кетпей бирөө сурооңдоп ошол локомотивти ошол жаштарга абдан бир жакшы эмеси бар да, ал жерде деген футбольный поля бар, басой зал бар. Көп эмелерди иште таптырып жатат. Ошонун аягына чыгып, ошол элге кызмат кылса жакшы болот эле. Ошол жөнүндө оюн билсек дедик. Рахмат. Рахмат. Ооба, мен акыркы 4 айдын ичинде Локомотив спорт комплекси директору болуп атам. Ошол 4 айдын ичинде мактана турган нерселер көп. Биз биринчи этапты бүттүк. Биринчи этап бул озеленение деп коет, освещение, озеленение, бүтүрүп, ремонт кылдык, залдарын ремонту. А эми экинчи этапта өтүп атабыз. Бул деген жаны футболный аянчалары салабыз. Анан тууганга рахмат. Буюрса ошол планда болгон нерселери ишке коллектив менен ашырып анан кийин көрөбүз. Кетип калбайсыз, көрөрманыбыз кызыгып атат, башка жака кетип калбайбы деп сурап атат. Жок, жок, андай пландар жок. Анткени мен бул жалгыз, мен жалгыз эмесмин, бул коллектив менен 23 киши колунда иштейт. 23 киши күнү түнү 3 айдын ичинде ошол Локомотивти жанынан мындай бир жаны жашоо берип атабыз. Ошону жарымда калтырып кетсем Кудайга да жакпайт, элге да жакпайт. Ошон үчүн эч сарсана болбоңуз, буюрса Локомотивдин ошол бүт пландарын аягына чыгабыз. Равшан Мырза, жана сөздүн аягына чыкпай калбадыкпы? Жанагы үйлөнүү той деп атасыз, салт санаа, үрп адат, мына окшоштук жактары, ошол учурда жанагы той болуп аткан учурда кандай салт санааларды сиз өзүңүзгө мындай өзүңүзгө жыякты, анан өзүңүзгө сиңирип алдыңыз? Для меня вот обычаи, вот это все обычаи мне понравились. Я именно мне понравился вот это, когда я также скажу, когда пришли обучить моей дочке, вот это одевать серьги. Серьги, да, да, серьги. Мы однако это хорошо не знали, что делать, теряешься, первый раз это дочку отдаешь, вот это Кыргызстанцы по-другому, да. Ну, большое спасибо, еще раз говорю, у меня друг Орманбеков Талант, Таласский, его жена, он, ну, давай вот это так сделаем. Когда, и нам, конечно, приятно было, когда меня одевали колпак,
Это белый колпак, вы знаете, и потом супругу мою одевали полоток. Ну, уже мы тоже обратно так же мы колпак одевали. Кит-кит-кит. Да, вот это обычай, да, приятно. И вот это обычай очень интересно, очень хорошо. Потом вот это собак вот это привезли, хонча называется вот эти. А, себет, себет алкельште. Да, да, вот эти. Очень много, много обычай я это придумаю хорошо и приятно. Эми келечектеги пландар тууралуу бөлүшүп койсоңуз, келечекте планда кандай пландарыңыз бар, максаттарыңыз бар? Аз убакыт калыптыр. Ну, келечекте пока работаю, пока пенсии не вышел. Ну, дай Аллах даст, если судьба получится. Внуков, внучки, не отчет. Куда ладно, на рынок поехать, они меня на рынке, с на рынок. Ақталаға, ошол нарынның Ақталасынан да отпайсыз ба? Ақталаға қанша жолы барып келдіңіз? Мен еще не поехали. Шарда тұрушат құдаларыңыз. Құдалар шарда тұрут, но... Барасыз ба ме, ошол нарын тарапқа? Они несколько раз меня позвали, но, к сожалению, еще раз повторяю, у меня супруга немножко болеет, в связи с этим не получается ехать. Ну, у меня дочка была там, Ақтала. Ну, нарын я сам был, Сонкулы был. Очень красиво, очень хорошая, чистая вода. Свежий воздух. Эми сиздер айткандай, Азербайджан өлкөсү менен Кыргызстандын ортосунда окшоштук жактар абдан көп. Азербайджандагы тоолуу өлкө, Кыргызстандагы тоолуу өлкө, анан жанында салт-санаа, үрп-адат жактандагы бир топ окшоштуктарды айтып кеттиңиздер. Сиздерге ийгилик каалайбыз, убактыбыз бүтүп калыптыр. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Дайыма ушул Кыргызстанда ынтымакта, биримдикте жана мен башында айткандай, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, өлкөбүздүн биримдиги, тынчтыгы, өлкөсүнүн өнүгүүсү үчүн баарыбыз биргеликте иштейли деген сөз менен мен эфиримди аяктайын. Рахмат. Рахмат сиздерге, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз улуттар биримдиги өнүгүүгө жол ачат деге эле бүгүнкү күндө Кыргызстанда улуттардын биримдиги ынтымагы кандай, анын ичинде Азербайжан улутундагы диаспора, анын ичинде ошол өкүлдөр кандай жашап, иштеп, эмгектенип жатышат. Мына ушул туурасында өкүлдөрдүн өзлөрүнөн маек алдык. Саламатта калыңыздар.